Барбол кондитердик ишканасына быйыл 10 жыл толду. Бул убакыт аралыгында Барбол элдин оозуна алынып, чоң ийгиликтерге жетише алды десек болчудай. Кондитердик жана нан азыктары менен бирге түрдүү тортторду чыгарууга жетишип, өзүнүн туруктуу кардарларына ээ боло алды. Мисалы, кондитердик азыктарынын 40тан ашуун ассортименти бар. Мисалы, 12ден ашуун нандын, 15 түрдүүторттор жасалып, кардарлардын сүйгөн таттууларына айланган. Атамдын туулган күнүнө Барбол торт, Барбол кондитер фирманын тортун подарка кылып берейин деп азыр келдим, мындай торт алганы. Эми аябай жакшы, даамдуу деп мен өзүм жебесем дагы, башкаларга алып берген үчүн алар жеген үчүн аябай макташты алар. Ошон үчүн мен дагы өзүм дагы ушу Барболдукун келдим сатып алайын деп. Баардыгыбыз жакшы көрөбүз ушул тортту, постоянно келип ушул жерден алып турабыз. Эң абдан жакшы торттордун бири экен. Жаз айлары менен бирге көптөгөн майрамдар баш багып турган чакта жакын адамыңызга кандай белек берүүнү ойлонуп, башыңыз катып турган болсо, анда сизге Барбол таттууларын сунуштайбыз. Албетте, шириндик бул белектердин падышасы болгондуктан, өз табитиңизге жараша түрдүү формадагы тортторго буйрутма берүү менен керемет даамдан татыңыз. Учурда Барболдун фирмалык дүкөнү Жалал Абад шаарында өз кардарларын тейлей баштады. Ачылганына аз гана убакыт болсо да, алыскы аймактардан келип, табитине жараша шириндиктерди тандап алып кеткендердин саны арбын. Жаңы ачылганыбыз менен биздин кардарларыбыз көп болуп атат. Бизди издеп, номерлерибизди алып, кайра звонок кылып келип, торттор заказ берип алып кетип атышат. Тортторубуз чисто каймачный болгон үчүн бир келген адам экинчи жолу кайра келет сөзсүз. Барбол шириндиктер, торт жана нан азыктарын өндүрүүгө багытталган жергиликтүү ата мекендик өндүрүш компаниясы 2008-жылы жеке ишкер Канатбек Акаев тарабынан негизделген. Кондитердик фирманын алдыга койгон негизги максаты адал жана сапаттуу продукцияны элге тартуулоо болуп саналат.